Эми кээ бирөөңүздөр уяласыздар да, ата энеңиздерге айта албайсыздар келип жатканда, кээ бирөө коркот. Биринчи келгенде, мисалы үчүн, өзүмө мисал келтире кетсем, бул биринчи келгенде чынында мен дагы коркком да, ошол чынында. Анан 2 саат сайын же болбосо 4 саат сайын алмаштырып туруш керек. Эгерде ошол кыз киши алмаштырбай калса, анда көптөгөн ошол жерде бир кандайдыр бир бактерия, инфекциялардын пайда болушуна алып келет. Жана ошондой эле бул гигиеналык каражаттарды үзгүлтүксүз алмаштыруу. Бул жумшак тазалоочу каражаттарды колдонуу менен интимдик аймакты таза кармаңыз, бул эң маңыздуу. Кишилер отурушат, ооруган кишилер отурушат. Мындай прокладка салса, кичине болсо да защита болот да. Бирок желательно отурбаш керек. Одноразовый, например, ушу баняга кирип, анан бирөө самын калып калса, ушу самын менен колдонбой, самынды сразу жууп салып, өзүмдүн самынымды өзүм. Санитарный, чачыңды жакшы кармаш керек, жылуу сууга жууш керек, ысык муздак сууга жуунууга болбойт.